Assalamu alaikum, iyi günler değerli. Siz canlılıklarını kez ülberimine karaysız tüzünlü efirde anı menge kilen kaz bek bar drama. Berun alında bek mağın albıla kısa halda şağrı etebiz. Biznes nakşı jetişimlerin hem de işgörlülüknü faydalılığını ülgüsün kesik gözler bile körgendilen. Предпринимательство бага үйрөткөн республикалык школунун окуучулары Нальчиктин Халвичин заводунда болуп, анда халга карагандылар. Күн жылына башлаганы бул элмик бөлүмдө иштегенде да кыстау hazırlanууга киришкендилер. Отлук жаулук керекле бле семирткичлерин алгандан соң да бу ишни башка маанилүү жумуштары көптү. Калай tamamlanadı ала. 2009 жылдан бери бир кабым маанал тебин уну хаярынан республикада ишсизликтин өлчөмүн 3 кереги азайтырга оң чыкканды. Анысынан Хабартымал карыны башчысы Комсомольская правда газетинин бетлеринде чыккан интервьюда билдиргенди. Статья жаш адамларны бүгүнлүктө иш тапмай кыйналганларны эмда бу бөлүмдө хал калай болгонуна жараланыпты. Арсен Каноков айтканга көрө бийик билим алып чыккан жаш адамдар иш тапмай кыйналганларынын сылтауларынан бири алардын сынаулары болмаганыды. Анын себеби бар республикада 3 жылдан бери энчи программага көрө жаш адамдарга стажировкалар куралдылар. Аларды билим берүү министерство менен ишчи жерлер менен жалчытууга бурулган Кырал комитети жараштырадылар. Аны була бирге ай сайын бул бөлүмдө халтын тилгелей турады, иш излеген жаш адамдарды була предприятиялар менен организациялардын таматаларынын тизмелери жазылады. Стажировкаланы Кабартымал кардан жаш адамдар республикада болмай башка жерлерде да өтөргө болуп, жаш специалисттерди ишчи жерлер менен жалчытуу маанисы болгон ярмаркаланы бардарга правительство кеси болушлук этеди. Кырал комитети урунуу бөлүмдө ишчилердин жетишкенлерине көрө билим берүү учреждениялары да план жараштырады. Кабартымал карыны башчысы айтканга көрө ар заманда школлардан окуна сабийлердин калла ишке барырга сүйгөнлөрүнө көрө билим берүү программаны жараштырганлары да акшы иш болгонду. Бүгүнкү ишке кирге сүйгөнлөрдөн изилемле 20 жыл мындан алга болгон халдан эсе асламдыла деп билдирген Арсен Каноков. Комсомольский правда газетке республика башчы берген интервьюсу була толусулай сиз аны интернет бетинде шаграйленерге болуксуз. İşçi yerleri yetmegeni bile baylanlı osal halını tüzetüge Respublikada jaş adamların işleri janımla ministerstvanın keleçileri de katışadılar. Ala Dilavay Rossiya atlı jamuat birgü bile ozgan gün ekskursiya halda jaş предпринимательлерин Нальчиктеги Халвичный заводка илткендилер. 220'a жуук адам жаш бизнесменлерин hazırlagan школуна окуучулары эмда кеслерини кичи предприятияларын туткалларда кетсе биле да акшы жетишимли işleген заводну көрүргө оң тапкандылар. Бүгүнкү Нальчиктеги Халвичный завод экономиканы биттүү жаңы тебинүүлөрүн эмда техниканы жетишимлерин да кайрыланып işleген пайдалы бизнес проекттерден бириди. Анын себеби бар жаш түрүнүн işleri жанында министерстванын келечилери экскурсияны бул предприятияда бардырга оңдоо эткендилер. Министр Султан Хажырок айтканга көрө бу жумушну баш маанисы билим алган жаш түлүгө ал билимни калай ызда эмда калай кайрыланырга болгонун үлгүсүн көрсөттү. Аны була бирге ишкөрлүктүн калай жетишимлери болгонун да ачык болурга керекти. Бу ишни мындан арасында да бардыруу баш борчулардан бири деп оюмлаганды ал. Кабартымал карыны жерчиликте урунгалары жаз башы кезүүгө hazırlanууну кыстау бардырадыла. Быйыл республиканын тиресинде биттеуде 220 000 гектар жерге урлук себилликти. Ол былтырны көрүмдүсүнөн 16%ке көп болады. Faydalı urluk bula elmik предприятиялар толусулай жалчытылыптыла. Bu saatte ala semirtkichilerini hazırlau degençe jumuşlağa karaydıla. Şöndü ol kereklerini bitevde 30 000 tonnağa juuğu alğandıla. Elmik teknikanı jağırtu işte köp kalmay tamamlangandı deb aytırğa bolluktu. Jazbaşı jerçilik işlege bitev sanap aytkanda 8 000 tonna otluk materialla kerek bolluktula. Alanı 30%ke 300 alırğa degen kelişimlikte toxtaştırılgandı. Elmikte urunalla aytkanına köre endi jalanda kün tüzelip жер жылынырыгын сакларга калганды. Аны булава урлук себи ишине башларга болдукту. Кабартымал кардан 5 предприятиянын ишине бүкүлдө Санкт-Петербург шаарында бардырылган 6-чы экономикалык форумда бийик баа бичкендиле. Анга бу жол Германия, Италия, Япония, Великобритания, Финляндия, Китай, Румыния деген чакырлардан эмде Россиянын 18 регионунан да келечиле катышкандылар. Биздин республикадан форумда Этана атлы полимер завод, Эрпак, Садель Бруса, Синдика атлы конак үй, Нальчик курорт болгондулар.
Санкт-Петербург шахарда кабартмал карны келечиси РИА Новостиге билдиргенине көрө, форумда этанол заводунун полимерлерине бегүлү эс бургандыла. Аны себептүү жуук заманда ал продукцияга алуучулар көп чыгарыгы шартты. Сады Эльбруса предприятиеда кесин арюбеттен көргүзткенди. 2 жылдын ичинде мында жаңы хайырлы терек бакчалар миңлеп эле гектар жерде салынгандыла. Эмде иш керектисче тапшырылганды. Битимлен саклар үчүн жаңы холодильникле де алынгандыла. Аланы хайрынан жемишле бузулмай 1 жылдын ичинде кеслерине хайрылыкларында тас этмей турадылар. Эрпак заводуну келер заманда ичиринекте жетишимлери кеслерин билдире тебрерге керекти. Бүгүнлүктө ол чыгарган продукцияны асламысын тышкыралдан келтирге түшөдү. Болсо да, ол халыны кыска замандын ичинде түрлөндүрүүгө болуктуу. Кабартымалкардан форумга катышкан предприятиялар барысы да дипломла бла грамоталарга тийиштүү болгондулар. Nalchik Atlas Sport arada kickboxing sporttan Respublikanı birinçiligi ötkendi. Kabartımalkarda bu tutuşuğunu low kick atlı bölümü birinçikeye bardırılgandı, emde anna katışırga 100 bile 30'dan aslam adam jıyılgandı. Спортны бу түрлүсү ар жылларда биздин республикадан жашлабла кызлар дүйнө даражада акши жетишимле көргүзүп башлаганлы бүтүндө көп адамды жыйганды кесини тизмелерине. Бу жолда Сабиле Тамата спортчуларынын үлгүлөрүнө карайын, алага ушарга күрөшө, чемпионатта ар үй сермешле көргүзткендилер. Тынч кыйынсыз да бир раундда өткөн болмас дерчи окуна эле. Жыйымдык каумлардын араларында биринчи жер үчүн бүтүндө кызуу сермеш барганды. Жюри каумунун оюмуна көрө, быйыл Зоиск районунун спортчулары тийиштүү болгондула сыйлык кубакка. Экинчи жерге Нальчиктин жыйымдык каумы чыкканды, үчүнчүлү Вашит Халайлынын келечилери болгондула. Бегерүү техника көргүзткени үчүн энчи призге Рамазан Баксановду тийиштүү көргөндүлө. Энди бу биринчиликтин итоктарына көрө, кабартмал карны кикбоксингден кадетлерни, юниорларны эмде таматаланы араларында жыйымдык каумлары куралыктыла. Алар 24 апрелде Ставрополь крайда өтөрү кыралны биринчилигине катышырыктыла. Anıbla bizim bir übün zaman tavsuladı, tavsulmazlık nasibini Allah barınızda da versin. Akşı küllü kalas. Bugün Mart ayının 19-sunda kabartmal karını tiresinde gün bulutlu bolu açıla turluktu. Terik rayonda 17 gradus jılı saklanadı. Gün açıktı. Mingitau tiresinde gündüz 1 gradus jılılık geçeva 14 keder gradus soğukluk saklanadı. Tırnauzda gün bulutlu bolu açıla turluktu. Hava 6 gradus kaderi jılınırıktı. Baksan Çegemnart Kala Şaharlada 16 gradus jılı, May Emprakladın rayonlarda gün açık bolluktu, termometrele 17 gradus jılılık körgüstürüktüle. Kaşkatavda annan biraz suğuraktı, 14 gradus. Respublikanın ara şaharında gündüz 16, keçeva 3 gradus jılılık bolluktu dep bildiredile gününü halına karavçula.